Анда санда келесиздер, анан сиздер келгенде ушу суроолорубузду узатып алалык, ушу сиздин өзүңүздөн жеке сизден угалык ушуга маалыматты депчи. Мынакей туура Айбек Тураталиевич туура маселе көтөрүп атат да, реформа деп мындай айтат го, как-то вот мы распыляемся, да. Мынакей мыйзам долбоору кабыл алынгандан бери министерство тарабынан ошо кандайдыр бир чечимдер, токтомдор кабыл алынып атат да. Ошондон улам мынакей сиз да токтомуңуз менен кабыл алып турсуздар, ошо шаардагы макамы бар мектептерди, мынакей лицей, гимназияны деген жоюп салууну боюнчачы. Ага өткөндө сиздин замыңыз айтып атат, ооба деген жанакы мыйзам 12 жылдык билим берүү мыйзамын ишке ашыруу максатында ошондой кадамдарга бардык деп. Хорошо. Ошондой кадамга барып атабыз. Сиздер макамын алып салып атасыздар да, бирок бюджеттен кандай акча бөлүнсө, ошондой бөлүнүп атат да. Анан ошондон улам мындай суроо пайда болуп атат. Ошогул токтомду сиздер шашып эрте кабыл алган жоксуздарбы деген. Сиздин жеке оюңуз кандай бул тууралуу? Айдыжи, бул боюнча былтыр билесиздер, август айында жаңы мыйзам кабыл алынган, билим берүү мыйзамында. А жерде жаңы типтеги мектеп жөнүндө түшүнүк жок. Гимназия, лицей деген жок түшүнүк. Демек, понятийный аппарат болбогондон биз ишке ашыра албайбыз. Я согласна, доктор Гульшаршеновна, что понятийное согласие там в этом законе нету и не прописано, как вы говорите, да. Но тот же факт, что у нас же есть время, еще 2 года, да. Возможно, мы могли бы подождать 2 года и только потом уже, да, лишать статусов этих школ. Почему? Потому что, опять-таки, мы статус лишаем, но, опять-таки, финансирование с бюджета мы выделяем. Тогда зачем надо было вообще вот учебный свой план менять, да? Может быть, пересмотрите все-таки? Сейчас же не поздно. Булардын бүгүнкү күндө аккредитация алып өздөрүнүн жанагы тастыкталган мөөнөт аяктагыча, сертификат алгыча айлыктары жүрө берет. Азыр кружоктук гана иштер токтоп атат, кыскартылып атат. Бул жерде мыйзамда бар, жергиликтүү өзүн өзү башкаруу, жергиликтүү бюджеттен жана ошондой эле ата-энелердин эсебинен дагы алса болот деп. Биз бул акчаларды тереңдетип окутууга кайрадан беребиз ошол мектептерге. Профилдик билим берүүгө өтөбүз, ошондо бул 12 жылдык билим берүү үчүн деле эмес. Математиканы тереңдетип окуйбу, мектеп тандай беребиз. Химияны, англис тилин системалуу түрдө кетет. Кыргызстанда бүгүнкү күндө бир 350-300 тегерегинде мектеп бар, 1 миллиард сом кетет, бирок 1 миллиард сомдун ичинен мындай только ошо көпчүлүгү Бишкек шаарында жайгашкан. Мен билем, 26 мектептин жанагы мугалимдери кетти деп чоң резонанс болуп, азыр эч ким жок деп. Бирок бүгүнкү күндө а жерде 1,5 гана ставкада место мындай жетишпейт, анын маселеси да чечилди. Доктор Гульшаршеновна, реформа депчи, биз деген мынакей реформа деп атабыз, бирок ушул реформа менен биз өзүбүз билим берүү тармагын мындай айтканда түп тамыры менен жоготуп атабыз. Бул менин сөзүм эмес, бул ошол эле мектеп мугалимдер, мектеп директорунун сөзү болуп атат да. Андан сырткы анысына аз келгенсек, бул реформа менен биз деген жанагы жеке менчик мектептерге аябай жакшы шарттарды түзүп берип атабыз. Муну мойнуга алышыбыз керек. Анан сиз айтып атасыз, мынакей 26 мектепте 30 мугалимдер кетип калыптыр деп. 26 эмес, мынакей акыркы 69 мектепте ошол мыйзам ишке ашкандан баштап 40 мугалим кетип атат да. Бул мугалимдердин баары тең ошо жеке менчик мектептерге кетип атат. Анан өткөндө дагы сиздин замыңыз айтып атат да, бул биз деген лицейди, гимназиянын макамын алып салгандын бирден бир себеби ошол бардык биздин окуучу балдарыбыз бирдей тең билим алыш керек деп атасыздар да. Исходя из этого вопрос, почему мы должны, получается, высшее звено брать и приравнивать низу, да? Может быть, надо было другой подход чуть-чуть? Наоборот, низ взять и приподнять, как говорится, выше. Биз толугу менен мамлекеттик базистик окуу планынын аткарылышын бүтүндөй мектептерге сакталышын, ошол эле учурда регионалдык компоненттер бар. Ал мисалы үчүн бүгүнкү күндө жергиликтүү бюджет Бишкек мэриясы менен сүйлөштүк. Алар кружоктук иштерди өздөрү уюштурууга даяр. Хорошо, доктор Гульшаршеновна, они готовы финансировать, но вы же вот эти вот 15% надбавки, которые были же вот это как гимназический компонент, да? Вы же выделяете же эти суммы, вы же начисляете же.
Вот у меня теперь просто вопрос тогда. Как должны отчитываться, если придет счетная палата? Как они должны, это вот как они должны отчитываться за эти деньги? Они не используются, у них нет права использовать. Но в то же время вы взяли и закрыли все кружки, да? Доктор Гульшашина, мы сами прекрасно понимаем, в каком веке мы живем. У нас сейчас такие дети, которые не то чтобы бесплатно на кружки не заставить, да, мы их за платные деньги мы их не возим, детей, как говорится. А тут мы сейчас еще этим самым закрываем бесплатные. И так мы вот видим сейчас, что происходит с нашими школьниками. Ходят везде по дворам, курят непонятно что, употребляют непонятно что. Понимаете, мы сейчас вот этим постановлением вашим мы сейчас взяли, получается, финансирование выделять, мы просто взяли и обрубили, да? Ну, можно же было же хотя бы какую-то альтернативу предложить. Я понимаю, если бюджета денег не было, мерия что вы готова предложили? поддержать и выделить те суммы, которые в размере 170 миллионов сомов на покрытие дополнительных кружковых работ, это прерогатива мэрии. Все, что надо... Я правильно понимаю, доктор Гульшашин, тогда те вот эти вот кабинеты кружковые, которые Да, сейчас пустуют, да. они в скором времени будут функционировать за счет местного бюджета. Из местного бюджета они имеют право, потому что это законодательная их Доктор возможность. Гульшашина, ну вот у нас Минфин же нет, да, вот Жибекеджи ушла уже. Ну, мы же прекрасно же понимаем, нету местного бюджета, акча жоқ, акча болса, ечагали, башкали маселелерди чечилмекти. Бар Бишкек шаарында толугу менен, эгерде биздин бюджетке өтсө, толугу менен биз бул маселени кайра республикалык бюджеттин деңгээлинде карайбыз. Бирок айрым күчтүү мектептерге азыр жоон негизинде автономиялык мүмкүнчүлүктөр берилет. Доктор Гульшашина, вот у вас же базисный учебный план же прописывается, правильно? И уже в августе вы его утверждаете. Можно же его же опять-таки пересмотреть. Я еще раз говорю, вот у вас вот эти надбавки 15%, его не убрали. Он просто висит на счету школ. Вот его же можно же его использовать. Почему? Или почему они не могут, вот, почему вы не хотите пересмотреть свой учебный план? Базистик окуу план жылына бир жолу бекитилет. Кийинки жылы мына ушул анализ талдоо процесстери жүрүп жатат. Жаңы билим берүү стандарттары толугу менен иштелип жатат. Ошонун негизинде биз кайрадан сунуш беребиз. Эми бир жыл это же большой же срок. Доктор Гульшашина. Мы за этот год, который вы сейчас предлагаете, да, мы можем потерять всю систему, которая выстраивалась годами, там, 30 лет. Вот. Мы же прекрасно понимаем, что за год это все разрушится. Мы сейчас... Зачем нам разрушать то, что мы строили годами? Просто я предлагаю, да, вот давайте все-таки пересмотрим этот учебный план. Учебный план, она только от вас зависит. Вот вашим решением вы можете же пересмотреть его. Бул мыйзам талкууланып атканда бардык шаардын директорлору өздөрү катышкан, өздөрү да айткан толугу менен. Аларга өздөрү акча тапканга мүмкүнчүлүк берүү, бүтүндөй кошумча билим берүү системасын, акы төлөө системасын киргизүү боюнча дагы белгиленген. Мамлекеттик базистик окуу план милдеттүү түрдө гарантия, ал эми кошумча билим берүүнү болсо жергиликтүү бюджет жана акы төлөө менен көп мектептерди өткөрүп келген. Бул тажрыйба бардык учурда каралган, талданган жана ошонун негизинде чечим кабыл алынган. Бардык протоколдор бар. Ошол учурда 3 мектепте чоң ийгилик берилсе, а 300 мектепте таптакыр эле ийгилик бербей эле ошол жанагы 15-20% менен алынып келингендер дагы бар бүгүнкү күндө. Бул боюнча күн тартибинде биз дагы муну карап талдап жатабыз толугу менен. Бирок кайта бул мектепке барат, бул каражат кайра өздөрүнө кетет. Тереңдетилип окутулуу боюнча берилет каражаттары. Хорошо. 519 токтомубуз менен сиздинки 3-чү беренесин жазып атасыңар да мектеп комплекс билим алуучуларды ар тараптуу өнүктүрүү деп. Мектеп комплексинде кандай түшүнсөк болот? Мындай жалпак тил менен түшүндүрүп берсеңиз? Жалпак тил менен түшүндүргөндө бүгүнкү күндө биз бала бакча менен мектепти бириктирип жатабыз. Эми ошондон улам суроо, да? Бала бакча, дошкольное образование, это же дети, получается, которые должны немного по другим стандартам учиться, правильно, нежели чем школа. Если в школах урок преподается 45 минут, то значит дошкольном, как я посмотрю, как мне объяснили, там 30 минут. И вот как теперь у учителей, ну вообще у учителей, да, и у директоров возникает такой вопрос. Как нам теперь, как вообще нам быть? Во-первых, откуда финансироваться будет?
опять-таки непонятно. Вы говорите, с местного бюджета. Местный бюджет это вот совсем акча жок деп. другое. Вот бүгүнкү күндө биз буга чейин деле бала бакчалар иштеп келген. Бала бакча мектептин алдында барлар деле бар. Пришкольный годовой подготовка деп ачып алгандар бар. Бүгүнкү күндө 560 биз 3 сааттык мектепке даярдоо курстары Кыргызстандын ар кай жердеги аймагында бир сменада иштеген мектептердин алдында ачтык. Бүгүнкү күндө мектеп, бала бакча жана жогорку окуу жай дагы ачып атат өздөрүнө. Это учебный комплекс деген ошону билдирип атат. Вид, один из видов, но саат А как быть тем школам, в 30 саат, которых нет 30 минут. дополнительного здания, к примеру? А как быть тем школам, у которых нет дополнительного здания? Это выбор школы, не всем обязательно. Если есть, то мына азыр биз айтып атабыз, Базар Коргондо бир мектепте салынган 160 орундук. Балдардын саны жетпейт, ошол жерге жанагы 3 сааттык балдарды даярдоо курстарын ачуу боюнча биз сунуш берип атабыз. Доктор Гүлшаршана, мен маалыматым боюнча, мен да абдан суранычтуу эле ушуну, пусть это будет инкогнито, чтобы как бы, да, опять-таки, как говорится, не влетело им. Но есть такое, что с вашей стороны идет такое вот поручение, чтобы сами школы, якобы они вынуждены, ну вот, добровольно просят вас открыть эти школы, комплексы. Сиз аларды мындай айтканча заставляете, да, вот с их слов. И вот вопрос такой. Хорошо. Мы можем заставлять, потому что зачем нам лишний раз тратить государственные деньги, если там у них нет возможности. Это неэффективное использование расходов. Там, Ну, где нет, я мы не думаю, заставляем. хорошо, вот, доктор Гульшаршан, давайте сделаем так, да, вот тогда после комитета зайдете, и мы с вами, да, по этому вопросу можем как-то еще обсудить. Вот по поводу вот этих 15% надбавки, вы говорите, это все будет использоваться, но у них, вы же, чтобы они эти суммы могли использовать, надо же какое-то же поручение им давать. Они же не могут добровольно, У как них говорится. есть постановление, у них есть это сертификационный документ, который срок определен. Ошо боюнча. А на потом какие нужды они могут его только использовать? зарплата. 15-20% гимназический, лицейский зарплата. Так, если Вот мы своим всю жизнь. постановлением убрали эти вот компоненты, куда они могут? Мы срок Они не просто убрали. висят, получается, а потом в конце года они должны его вернуть или как? Эти часы преподаются, эти учителя работают, и они получают гарантированную зарплату с надбавкой. Я правильно понимаю? Получается, вот это 15%, которые вот сейчас... Кружки убрали, Кружки дополнительное убрали, образование да, убрали. но вот это вот 15% надбавки распределяется ровно на всех учителей, кто работает в этой школе. У кого есть статус до окончания срока лицензии. Статусных школ. Хорошо, еще такой тогда вопрос по поводу вот этой электронной журнала. Электронный журнал на днях мы уже полностью разрабатываем. Миллион балдардын пин-коддору киргизилип атат. И биз экинчи чейректе полностью пайдаланууга көрөбүз. Биринчи жолу бул национальный портал болот. Буга чейинки электронный дневник улуттук портал болгон эмес. Ошондуктан ички мамлекеттик менчик портал да иштей баштайт. Азыр толугу менен пиндерди киргизип атабыз. А вообще цель вообще цель этого самого проекта в чем заключается? Чтобы родители могли отслеживать оценки своих детей? Это там все, там. Это начиная управление, качество образования и учебно-методический комплекс. Там все. Совершенно, опять-таки, очень много учителей возмущаются этим электронным журналом, да, во-первых. Согласитесь, вы же с бюджета не выделяете со своих, чтобы школа была обеспечена интернетом. На сегодняшний день мы оплачиваем прямым запросом телекомго, Кыргызтелекомго, интернет-связь. Вот, правильно, прямым запросом. То есть те школы, которые не отправляли запрос. Я не знаю, возможно, силер аларга толук кандуу маалымат берген эмессиңер, ошону улам силерге кайрылган эмес да, бирок айтып атышат мынакей. Интернет жок. Кирип иштеп атасыңар, иштегиле деп атасыңар, иштегенге биз макулбуз дейт да. Бирок ошол эле учурда компьютерлер берилген эмес дейт, ноутбуктар берилген эмес. Ар кимибиз өзүбүздүн телефонубуздан отуруп кирип иштеп атабыз дейт. Анысына аз келгенсип, из-за того, что сеть лагает и до конца не проработана, они вынуждены делать двойную работу. Они как ведут свой красный журнал, как вели и ведут, и плюс помимо этого они еще и вносят
как его, сидят и через телефон это делают, ну, дублируют, да, эту работу. И вот учителя возмущаются, говорят, мало того, что вот мы проверяем, да, тетради, которые не оплачиваются, так еще и, говорят, эту работу делает. Она нужна, ну, нам нужна доктор Гульшаршен. Действительно, может, прежде чем что-то вот вносить, внедрять, предлагать, может быть, мы сначала будем создавать условия и только потом уже это внедрять. А то как получается, ой, мы захотели, вот, давайте делайте. Вот мы решили убрать компанию, давайте уберем. А что будет с классами, а что будет с детьми, буга ну, чейин думайте сами. электрондук күндөлүк жеке менчиктин колунда болгон, азыр токтотулган. Айрымдары башка өлкөлөрдүн электрондук дневниктери менен пайдаланат экен. Мамлекет азыр электрондук дневнигин расмий түрдө киргизе элек. Аны үчүн мен кимдени пайдаланып атат азыр жооп бере албайбыз. Ал мурун сапатсыз болуп калгандыктан улуттук портал түзүп атабыз. Экинчиден дептерлерге төлөнөт. Ал мугалим 2700 сом дептер иштегендиги үчүн төлөнүп берилет. Ошол эле учурда интернет менен камсыз кылбаган 120 мектеп бар. Биз Минцифра менен интернеттин мындай ылдамдыгын жогорулатуу боюнча иш алып барып атабыз бүгүнкү күндө. Анткени азыр мугалимдерге ноутбук бергенде ошол скоростной интернет болбосо биз кыйналабыз деп. Доктор Гульшаршена, здесь вот тоже председатель комитета айтат, сөзүңөрдү кыскарткыла деп, дагы алдыда 3 маселе бар деп атат. Бирок жыйынтыгында айтат элем да, доктор Гульшаршена. Вот силер азыр айтып атасыздар, компьютер беребиз деп атасыздар, ошондой ылдам интернет болот деп атасыздар. Хорошо болсун, но хотелось бы тоже, чтобы вы, когда это все предоставляете, опять-таки, чтобы вы предусмотрели, кем это будет обслуживаться. Вот вы сейчас выдаете всем компьютеры, да, но некому их обслуживать. Мы сами прекрасно знаем, что есть указ президента, где говорится, что нельзя в школах собирать деньги. Бүгүнкү күндө бул компьютерлер берилген ноутбуктарды атайын сервис центрлер аркылуу мына ДГЗнын тендери жарыяланганы жатат Минфин аркылуу. Биз акыркы спецификациясын баарын бүтүрүп бердик. Анткени мугалимге багытталган компьютер ноутбуктун лицензионный программасы, жарыгы, оордугу, экологиялык мындай экосистемасы боюнча толугу менен акыркы жыйынтыгы Минцифра берди. Биз министрликке жөнөтөбүз, анан тендер жарыяланат, анда талабы бар, сервистик тейлөө милдеттүү түрдө болсун жана ата мекендик өндүрүшчү болсун деген. Экинчи маселе жана мугалимдердин айлыгы боюнча сиздер билесиздер, мындан ары натыйжалуу акы төлөө системасы киргизилет. Баланын билим сапаты жогорулаган сайын мугалимдин билим сапаты, айлык акысы дагы жогорулатуу системасы киргизилет. Муну биз ошондо биз толугу менен өзүн өзү өнүктүрүүнүн да мүмкүнчүлүгүн алабыз. Доктор Гульшаршена, сөздің қысқасы, мен сіздерден сұранат элем да, компьютер берсеңіздер, сразу учитывайте единицу, кто будет это обслуживать, да. Вот вы даете деньги тоже, выделяете деньги на ремонт школ, но при этом вы не выделяете суммы, кто это будет делать. Раньше, если это родители собирали, да, был какой-то родительский сбор, и за счет родителей это, как говорится, делалось, сейчас этого всего нету. Поэтому давайте все-таки предусмотрим. Биржанам беріп, екінші ана қысқарт қойып атасыздар, ошонон ола мынакей компьютер беріп атасыңар, сразу давайте, кажется, учитывать как штатную единицу, которая будет обслуживать их. Ал маселени толугу менен выделяете краски, а сразу, как говорится, учитывайте единицу или сразу закладывайте в бюджет, кто это будет выполнять эту работу. Техникалык персоналдар ошо сырдоо ремонт иштерин жүргүзөт. Доктор Гульшаршен, эми техникалык персонал болгону өзүңүздөр жакшы билесиздер. 6 000 сомдон 8 000 сомго чейин алышат экен зарплатасы. Эч ким барбай атпайбы? Все школы, что в районах, в регионах, что в городе, все твердят, все кричат, тревогу бьют. Ну нету у нас, говорят. Эч ким 6 000, 8 000 сомго барбай атат, иштебей атат деп. Они сами, учителя, вынуждены ходить и, как говорится, охранять по очереди и полы мыть по очереди. Рахмат. Кийинки сөз Гулкан Сакиновна сизге берилет. Рахмат.